Salam dostlar. At adamdın kanatı degendей, biz jılk olasına kanday mamile jasasak, aldagı bizge oşunday kızmat kılat. Bugün degenbiz Haytumar, Las Vegas, jana Avangard degen таза кандуу жылкылар менен таанышабыз. Кеттик. Достор, бул белги эмне десеңер, бул Lexus эмес. Бунун аты Las Vegas. Андай эмес эми жылкынын сырын билген досторумду чакырып келейин. Кандайсың, Алинур? Жакшы. Бул ат жөндө кененирээк айтып бербейсиңби? Мунун атасы Американ, Америкадан келген. Өзү 4 жаш. Бул аттын өзгөчөлүктөрү кандай? Камчыны жакшы көрбөйт, анын оозу жумшак. Жерде мөңкүйт. Төбүнөт. Чуркап да кетиши мүмкүн оозун бербейт. Камчыны көптөн жай берсең кечке мындай мөңкүйт, чуркап кетет, ала качып кетет. Бул мына менден да кичинекей бирок мындай ойноктой кичинекей эле болду да. Анан кийин болсо муну кулакка чыгарсаң, бүрдөнкөйгө чыгарсаң айтылат, ойноктой берет да кечке. Алинур, сен бул атты өзүң багасыңбы? Бирок эртең менен школга барам, анан кечинде келип мындай чөп салабыз, байкем экөөбүз. Саат 9:00 суу беребиз, анан кийин жем беребиз. Анан түшкүсүн бастырабыз, анан кийин байлайбыз. Анан кайта кечинде жем беребиз. Бул атты улакка чабып же ат чабыштарга дагы чыгып турабы? Чыгат, ат чабышка чыгып көргөн кичинекей кезинде. Мындай чоң улактарга барам. Сен чоңойгондо да улакчы болосуңбу? Ооба. Руслан Тыналиев байкемдей болгум келет. Устан байкем ойногондор жагат. Ушу жылкыларга байланыштуу кандай макал лакап ырларды билесиң? Макал билем, ат адамдын канаты, жаман атка бир камчы, жакшы атка. Жаман атка миң камчы, жакшы атка бир камчы дейт. Ай Азамат. Анда бул атыңды минип көргөзөсүңбү? Мейли. Байел! Достор, биздин кийинки тааныша турган күлүктүн аты Авангард. Авангардтын өзгөчөлүктөрү: ал аябай азоо, анан оңой менен баш бербеген ат. Жанына баргандан аябай кооптонуп жатам. Ошон үчүн аны кичинекей кезинен, кулун кезинен бери таптап өстүргөн Байел досубуз тааныштырсын. Менин атым Байел. Мен 15 жаштамын. Бул атымдын аты Авангард. Бунун атасы Англиядан келген. Бул ат өзү байкем менен баштагам ат менен. Мен 7 жашымдан баштап ат менен. Бул ат менен улактарга көп бардым. Байкем бул атты мага ишенип өзү берет. Муну көрүп турганыңыздай эле өзү жөн турбайт. Салыштырып койсок болот жана Конор Макгрегор менен. Өзү жөн тура албайт. Мындай аттардын жанына келсе мушташкысы келип эле тебинип ушинтип мындай ойноп турат, жөн тура албайт да ордуначы. Бунун мындай сырлары бар. Бунун бөлөктөр минсе ала качат, оозун тарта албай калышат. Мага көнүп калганбы билбейм, мага жакын болот өзү атым. Мындай өзү жаш болсо дагы чоң аттай жүрөт. Улага менен бул ат менен көп чыккам. Тайгазанга жакшы токтойт. Тайгазандан коркпойт. Башка аттарга келип калып же жакын болгон аттарга келсе анда бул уже мындай жире баштайт. Көп аттарды көп жакындата бербейт.
Достор, эми кийинки күлүк менен таанышабыз. Анын аты Лас-Вегас. Мен атым Айдар. 9 жаштамын. 5 жашымдан бери мен атка кызыгам. 5 жашымда ат мингенди үйрөнгөм. Моо минип жүргөн атымдын аты Лас-Вегас. Америкадан келген. Бул аттын өйгөчөлүгү жогорундай. Жөнүнө туратындай, чапчынбайт. Бирок чуркаганда катуу чуркайт. Анан кийин окуудан келе ол буга жүгөрүп турап беребиз. Мына жүгөрүбүз. Жүгөрдөн турап жем салып, аралаштырып беребиз. Семтебиз. Сугарабыз, беде чөп беребиз. Школдон кийин келгенден кийин муну бастырам. Мен аябай атка кызыгам. Анан кийин улак чогулгум келет. Чоң улактарга барып, улак тартып, көп нерсени утуп, Кыргызстандын желегин желбиретким келет. Достор, мен таппай калдыңарбы? Достор, бул айылда жүгүрүү дагы аябай көп өткөн. Анткени аны жылкыларга тоют катары дагы беришет. Бүгүнкү чавандес көрсөтүүбүздө биз Айтумар, Авангард жана Лас-Вегас деген күлүктөр менен тааныштык. А силерге бул күлүктөрдүн кайсынысы жакты? Биздин Instagram баракчабызга жазып кеткиле. А мен силер менен коштошом. Эл байке. Жүгөрдөн да бир экөө аллайчы заман сонун экен жеңил. Азыр.